Жолу бүгүнкү 30 жылдык майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз! Майрамыңыздар кубай болсун! Муса Жангазиев атындагы куурчак театрында эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналып, бөбөктөр үчүн майрамдык кече уюштурулду. Театр алдына ата энелери менен катар тизилген наристелер ар түрдүү каармандардын образында жасалган куурчактардын коштоосунда ырдап бийлеп, салтанаттуу кечени шаңга бөлөштү. Бүгүнкү иш чара болсо, кыргыз журту, кыргыз элчилиги билип атат. Быйыл мынакей эгемендүүлүгүбүзгө 30 жыл деп жакшы майрам болуп атат. Мына көтөрүп турган неберем, ушу кызым 91-жылы туулган. Ошол жылы туулуп, мына быйыл 30га чыгып атат. Ошол эгемендүүлүк менен тең болуп атат да. Эмне дейбиз эми? Кыргыз элине жакшылыкты гана тилейбиз. Ар дайым ушундай эл журтубузда майрам той болсун, ушинтип наристелер театрыбызга батпай турсун. Мен концерт көргөнгө келдим. Мен Рухи Мураста жашаймын. Ырдаган жагат. Өзү сонун ырдаган эле жакты да, ошол жакта сонун ырдайт экен. Ким менен келдиң? Мен Амира досум менен келдим. Мага ырдаганы жакты. Зайырбек Ажыматовдун «Калемге» деген ырын айтып берейин. Шымым бар жаңы кийгенге, үйүм бар эптеп киргенге, үстүмдө жаңы күрмө бар көчөдө басып жүргөнгө, алгыла барына, бирок калемге болбойт дегенге. Жанымды алсаң, жанымды ал, жаркыраган күнүмдү, айымды ал, калемге койчу тилими, тилимде жазар жалым бар. Азамат, сен да ыр билесиңби? Ооба. Дайынын издеп дос тууганга барбастан, доор келди интернеттен катташкан. Супсак муздак адам темир көбөйдүк, соц тармакта чолок сүйлөм кат жазган. Биринчи куплет. Ким жаттатты бул ырларды? Өзү мен Амира досумдун апасы бир библиотекада ырдашты экен да, ошо мен да ал менен кошулуп ырдагам эле. Ошодо көркөм ырдайбыз да биз. Ошентип, кеченин жүрүшүндө чебер артисттер бөбөктөрдүн көңүлүн көтөрүп, жагымдуу таасир калтыруунун аракетин көрүштү. Белектерге байыган наристелердин бири кубанса, бири ыйлап, биринин курсагы ачып, айтоор ата энелеринин шаштысын алышты. Чын эле мага доссуңбу? Бүгүн кайсы күн экенин унуткан жоксуңбу? Бүгүнбү? А, бүгүн жок, унуткан жокмун. Бүгүн деген эме, билеме, айтам азыр. Бүгүн деген базар күн да. Досум, бүгүн атайын эрте турган, бүгүн бир жылда бир келчү туулган күнүм да. Туулган күнүң кут болсун! Бирок кантсе дагы баарына кайыл болгон ата энелер балдары үчүн чыдап, майрамдык кечеден соң «Туулган күн» спектаклин көрүшүп, көтөрүңкү маанайда үйлөрүнө кайтышты. Майрам болсун ылайым, а мен кандай кызмат кылайын? Сен баягы досторго баргының чакыргынмын да.